деген жерде айтылуу корей элде атактуу аңыз тарады. Аңыздын башаты Сангук тууралуу эле. Анын турагы мектептин жогору жагындагы дарбыздөбөдө дешет. Элдин корккондон улам дарбыздөбөгө жан басмас болду. Ата энелердин барба деген эмне болобу? Алан сайын балдар дарбыздөбөдөгү Сангукту көрсөк дешет болду. Жолду татаап таштак эле. Бир күнү балдар мектепке барса, мектептин эшиги бек. Ошондо Сангымок деген немеси алда кандай болду деп кызыгып жүргөн жаш балдар бирин бирин жүрдешип жинтип барсын ашкынын каршы кыя менен кыянап дарбыздөбө жерине кеми жетип баргандан жолунан тосуп келтектер балдардын сабап салыптыр ханым Сангук каракчылар конунан ажыратып алыптыр үңкүрүрөң алып барып курсактарын тойгузуп балдарымдын баарысын ошондо манан гана жолго сатып ошондон тартып балдар Сангукту жакшы көрүп калышты. Кийинки барганда өзү тосуп алып төбөнүн үстүндө коюн куруп жатса төмөн жактан эч бети башыган болгон анын үңкүрүнө ката койду. Артынан сандап угуп келген аскерлер баягы бекитип койгон баланы таап Сангуктун сабап балдарды төмөнгө кууп ийишти. Эртеси келсе баягы күлдүгөн дөбө урандыган айланып Сангукту мөлөсөл кылып сабаганын мас келгенсип жер тепесин өрттөп ичипти. Ошондо балдар Сангукту жоктоп минти урулашкан экен. Адам кимелесе келесиңдү тартылат сен бардам үчү кайрылдык бурун сезимге бүлгей салдыорун ар дайым сендей болууга балдар аракет кылат Сангук сен бардам үчү кай сезимге бүлгөй салдыорун ар дайым сендей болууга балдар аракет кылат Сангукум Сангукум Сангукум
ошол окуядан кийин Дарбыздөбө жерине балдар сандыктын эскергени келип калышкан экен.